Уважаемый Аркадий Сапкунбаевич, прошу поздравить вас с назначением президента Федерации региональных панкратионов Кыргызской Республики и вручить вам сертификат. 11 августа ММИ жана Панкратион Федерациясынын имам түрү боюнча жаңы президент шайланды. Аталган кызматка президенттен Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Тентешев Эркинбек Сакынбаев дайындалды. Мындай чечимди федерациянын жалпы мүчөлөрү бир добуштан кабыл алышкан. Ал эми буга чейин аталган федерациянын президенти Александр Галенко болчу. Белгилей кетсек, Эркинбек Сакынбаевич буга чейин жаштардын дени сак болуп өсүшүнө отурлай, спорттук, маданий тармактан колдоп, меценат болуп келген. Ал эми аталган кызматка келиши менен алдыда федерациянын мерчемдирген иш планын жогорку деңгээлде ишке ашырарына убада берди. Келечек жана бүгүнкү күн жаштардыкы. Ошол себептен жаштарга, особенно спорт тарабына, алардын баарын үндөп, мурдатан эле спортко салым кошуп келаткан болчумун. Ошондуктан азыр ушундай мага ишеним көргөзүп, президент болуп бериңиз федерацияга дегенине макулдугун берген себебим биринчиден түзмө-түз салым кошушу. Ушу жаштарга, жаштарды спорт менен алектендирүү жана ошону баягы орчундатуу маселеси менен макулдугун бергем.